борбордук шайлоо комиссиясы президенттикке талапкерлердин бюллетенде жайгашуу катарын аныктады ал чучу кулак ыкмасы менен өткөрүлүп он сегиз талапкердин өкүлдөрү кутудан эсеп номурлары жазылган шаарларды алып чыгышты жыйынга талапкерлердин өкүлдөрүнөн сырткары коомдук уюмдардын өкүлдөрү жарандык активисттер жана маалымат каражаттарынын өкүлдөрү көз салып турушту чучу кулактын жыйынтыгы менен бюллетенде биринчи болуп садыр жапаров экинчи канатбек исаев үчүнчү катарда мыктыбек арстанбек төртүнчү клара сооронкулова бешинчи имамидин ташев алтынчыда рашид тагаев жетинчи абдил сегизбаев сегизинчи катарда адахан мадумаров тогуз аймен касенов онунчуда улукбек кочкоров он бир жеңишбек байгуттиев он эки элдар абакиров он үчүнчү курсан асанов он төрт арстанбек абдылдаев он бешинчи равшан жээнбеков он алты бактыбек калмаматов он жетинчи бабыржан төлбаев жана он сегизинчи катарга каныбек иманалиев жайгашты борбордук шайлоо комиссиясы ә, шайлоо бюллетенинин формасын жана текстин бекитүү боюнча атайын отурумда кабыл алынат шайлоо бюллетенин формасы жана тексті шайлоо күнүнө 19 календарлы күн қалғанда чейин бекитилет ал 10 январга дайындалған мөөнөтүнөн мурда шайлоону эске алсак анда 21 декабр ә, декабрга біз биз шайлоо бюллетенинин текстин формасын бекитишибиз керек